Эл журтум, учурдагы шайлоо өнөктүгүндө болуп жаткан кээ бир партиялардын үгүт насаат иштерин көрүп туруп, мен да өз пикиримди айтууга мажбур болдум. Улуу Манас атабыз кулалы таптап, куш кылып, курама жыйнап, журт кылып, улуу кыргыз мамлекетин түзгөн жана да айлана чөйрөсүн, айланасындагы чоң мамлекеттерге сес көргөзүп турган ошондой улуу элдин урпактары болуп туруп, биз учурда өзүбүздүн улуттук нарк насилибизден ажырап, майдаланып кеттик. Жана дагы ушу тиргиликтин айынан жаштарыбыз бүткүл дүйнө жүзүндө кезип кетти. Эми ошол элди кайрып алыш үчүн силер менен биз ынтымакта болуп, ойлонуп, ойгонуп, 4-октябрда болуп аткан шайлоо өнөктүгүндө мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбай, элдик партияларды шайлап калалык. Ойлон, элим, ойгон, элим! Жана дагы мына артуу артуу эли бар, Ала Тоодой жери бар, ырысына жаралган Ысык Көлдөй көлү бар, айтып ырдап жүрүүгө Айкөл менен шери бар. Айланайын, кыргыздын кайсы журттан кеми бар? Эгемендүү эли бар, элин баккан жери бар, кара жердин астында казып бүткүс кени бар, өжөөлүү кармаса өлбөй турган деми бар. Кагылайын, кыргыздын кайсы журттан кеми бар? Жерибизди сактап калайлык. Жерибизди сакташ үчүн дагы ойлонолук, ойгонойлук. Биримдикте, ынтымакта элдик партияларды, өзүбүздүн кадрларыбызды колдойлук. Алдана бербейлик касамкорлорго, жуткучтарга, ууруларга. Жана дагы кыргыздын кең Ала Тоо мекени бар, кыйры жок Керме тоонун эчени бар. Кайрандар карышкырышса, тиш кайрашып, кыргыздын кызганчаактык кесели бар. Кыргыздын Манасы бар, Таласы бар, алыска талбай учар канаты бар. Канатын кайрып туруп учарында калкымдын кара өзгөйлүк кесе адаты бар. Кыргыздын кыйлага дүң баяны бар, кыйын журт сар багышы саягы бар, өстүрбөй өз балдарын согуп турган өзгөчө колдон түшкүс таягы бар. Бул ырларга мисал Ыскак Разаков, Насирдин Исенов, Бекмамат Осмонов, Турдакун Усубалиев, Жусуп Абдырахманов, Касым Тыныстанов жана учурда Садыр Жапаров куду ушул өзүбүздүн элден азап көрүп атат. Мурункулар да азап көрүп өтүп кетишти. Жана дагы айтат: Кыргыз десе, мен өзүмчө буралам, кыргыз жери жазыла элек роман. Кыргыз жерин тыткандар көп учурда, бул жөнүндө айтпай кантип тура алам? Асыл жерди урпактарга сактайлы, аз кыргыздан мен ушуну суранам деп айтып жатат. Бул жерде кыргыз жери тытпаган, башка чет мамлекеттер тытпаган кайсы жер калды? Кумтөр, Солтон Сары, Талдуу Булак, Чаткалда, Чоң Алайда, баардык жерлерде ошолор кыргыз эли үчүн иштеген жок. Ошо кендер бүтүн чет мамлекеттер казып алып кетип атат. Ошолорду кайрып алыш үчүн дагы өзүбүздүн чыныгы элдик, элим, жерим деген чыныгы патриот кадрларыбызды колдойлук, ойлонолук, ойгонойлук. Биримдикте 4-октябрда шайлоо күнүн колдон чыгарып илбейлик. Баардыгың текши колдогула. Жана дагы Сооронбай Шарипович Жээнбековго кайрылаарым: сиз президент болгондо көп эле нерселерди убада кылдыңыз эле, кылган ишиңиздин көзгө көрүнөрлүк эч нерсе болбой жатат. Сизге Шайлообек Дүйшеевдин төрт сабыры менен жооп беремин. Падышалар жолду көрүшпөйт, көрөйүн дейт жандагандар көнүшпөйт. Жолду көрбөй өтүп кетет акыры, жолду көргөн падышалар өлүшпөйт. Сиздин айлана чөйрөңүздөгү сизди кол бутуңузду тушап турган жан жөкөрлөрүңүз сиздин ишиңизди жылдырбай атат алдыга. Бул ачык эле айтыла турган сөз. Сиз ошолорго мекен болсоңуз, айрыкча мына шайлоо, 4-октябрдагы шайлоону таза жана ошол жерде контролдукту күчтүү кылсаңыз, эл сизди колдойт. Сиз эл жактык болсоңуз, сиз тарыхта кала турган адамсыз. Саламатта болуңуздар.